Азыр алдыңыздарга финалга чыга турган үч көз ачык келди. Биринчиси карта менен адамдын тагдырын айткан белгилүү көз ачык Ырысбек бакшы. Маэстро, жанагы музыкаңды коюп турасың кийинкисин. Мына эми биздин көзүбүзгө көрүнбөгөнү булардын көзүнө көрүнүп турат, бир нерсе көрдү окшойт. Кечиресиздер, бир нерсе болду. Чыгып кетет. Нас басып кетиптир го берди. А, нас басып кеткен, азыр Абдылда басып кетти ошон үчүн да. Сигарет басып кетиптир анча мынча жыттанып атат, айланайын. Ай, муну кармап тур, айланайын, балам, муну кармап тур эми. Мына баардык нерсени алдын ала билген көз ачык далили менен азыр мына карта менен далилдеп бересиң. Далилдейбиз, айланайын. Азыр эми муну, балам, мындай учун кармагын. Урматтуу туугандар, биз алдын ала сезебиз. Азыр ушуну ушул бала кое берсе, жерге түшөт. Ана. Мынакей, өзүңүздөр көрдүңүздөр. Эми элдер келип бүгүн чогулуп отурат, көз ачыктар келди деп. Ушу карта менен элге өздөрү билбеген сырлардан айтып берип койсоң. Мейли, салып көрөйүн. Өзүм мен мурда казино ойнойт элем. Казинону жапкандан кийин көзүм ачылып калды. Анан сквозняк боло бергенден бир жагымдай не туура кылдырып койдум кичине. Эми картам калып калыптыр, азиздеримден кечирим сурайм. Казинодогу азиздерим, картам калып калды, азыр элге салып көрөйүн, айлана. Ичкендер бар экен араңарда. Туура эмес ичип алгандар бар экен, без закуска ургандар бар экен. Ай, пай, пай, пай. О, мына дама чыкты, айланайын, дама түштү, балам. Дамасы эмне болот? Дама. Дама деген бул аял дегенди билдирет. Картада дейм. Ал эми мына залда отурган кимдир бирөө өзүнүн аялы менен келбей, бирөөнүн аялы менен келген экен, айланайын. Түз үйгө кеткиле концерттейин, айланайын. Чындыкка жакын, чындыкка жакын. Азыр дагы салып көрөйлү, айланайын. О, экинчи этаж бүтүн ичип алыптыр, а. Жок, мындай, тай, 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 тай. Ох, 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 чыр чыгып атат, чыр чыгып атат, айланайын. Чыр, Кудай сакта. Чыр чыгабы? Жок, чыр деген бул жөн эле картада чыр, чырым деп айтыла берет. Ушул залда отурган көпчүлүгү кредит алып кайра төлөй албай кыйналып аткан экенсиңер, айланайын. Туура, туура. Күлүп атышат. Эми бир суроо. Биздин көрсөтүүгө көптөгөн суроолор түшүп атат. Ушул кредиттен кантип кутулса болот деген суроолор абдан көп. Жолу барбы да? Жолу бар, табабыз эми. Бир асфальт жолго түшүш керек да, Москва, так, так, так. А, тал, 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 тал. Король чыкты, король. К деп коет мына картада. Картада король. Бу К деген кутулат деген сөз, айланайын. Эгер туз чыгып Т болуп калса, бул тутулат деген сөз, айланайын. А эгерде В болуп валет болуп калса, варианттар бар деген сөз, айланайындар. Кудай кааласа, кутулат экенсиңер, кутулат экенсиңер, айланайын. Эми кутулат деген го жакшы, бирок кантип кутулат дегенди айтыш керек болот. Элдер ошону сурап күтүп атат. Айтайын, аны айтайын, азыр, азыр, азыр кутулат экен. Кредитти кредит алып кутулат экенсиңер, айланайындар, Кудай кааласа. Ачууну ачуу басат деген ушу да, балам. Жакшы экен. Азыркы кредиттин дагы бир кредит алып кутулат экен. А кийинки алган кредит эмне болуп калат? Аны мен отвечать эте албайм, айланайын. Ага башка көз ачыктарга барышыңар керек, айланайын. Мага болбой калат. Мейли. Эми бир биздин бүгүнкү көрсөтүүнүн тапшырмасы боюнча элден дагы суроо чыгып атат. Деги эле өзү жаз качан келет деген суроо чыгып атат да. Жазбы? Эми эле жаз келди деп эле күн жылып келди, бир убакта карасаң кар жаап ийип атат. Ошонун точносын айтып койсун дейт. Ооба, жаздын күнү жаш бала деп коет. Мейли, эми азыр азиздер менен сурап көрөйүн. Карта часпы же кандай? Алло, Азиз? Эмне отключенсуң эй? Же агентте жоксуң, же одноклассникте жоксуң, эй, каяктан табам сени, апай? Өчүрбөй тургула дедим. Жаз качан келет? Точно айткылачы. Жаз качан келет? Былтыркыдай уят кылбагыла, айтып коеюн. Былтырда кыш болбойт деп коюп, мен зима не будет деп алып берди, ит болдум. Качан? 1 мартта эле барыш керек эле, барган жокпу дейт го. 1 март. Жаз 1 мартта келген имиш. А просто мына таможнядан кармалып атат да. Но Тажикстан жака салып алган экен быйылкы жаз чамда. Ушу таможня ачылса эле келип калат, Кудай кааласа. Ысый. Рахмат, рахмат. Андан мынакей. Мына, урматтуу телекөрүүчүлөр, кол чаап коюңуздар. Биринчи көз ачык мына өзүнүн өнөрүн көрсөттү. Финалга чыгабы, чыкпайбы, эми сиздердин жардамыңыздар. Ошон үчүн СМС жазып туруңуздар. СМСтин номуру 26 26 27 28 29. Тиякта музыканы туктап калбаса, кичине музыка менен коштоп турсун. Азыр энди биринчиси Ырысбек бакшы болсо, экинчиси Нурхат какшы. О, биякта микрофон. Өтүп кеттим го. Көзүм жаңаштыргам да. Көрбөй калып атпаймынбы? Эми мынакей транска түшүп калды окшойт. Мен айттым жана, өздөрүнүн көзүндө бир нерсе көрүнүп турушу мүмкүн. А менби? Сизге кирине кирип тур, кирине. Жаман чоң кирине кирип тур го. Келиңиз, тазалап коюн, келиңиз, кирине кирип тур, кирине, келиңиз. Келиңиз. Чык, кирине, чык. Чык, кирине, чык. Чык, кирине, чык. Каерден кирсең, ошол жерден чык. Болду. А, болдубу? Болду. Жеңилдеп калдым кичине. Жеңилдеп калдыңызбы? Эми мындай, сага тапшырма мындай, Кыргызстан баары түз эфир, мынакей көрүп атасың, телевидениялар тартып атат, баары түз эфир кетип атат азыр. Кыргызстандын кайсы бир жеринен сенин телефонуңа звонить этет. Анан эмнени сурайт билбейм, эми өздөрү сурап көрөт, ошол боюнча анан жооп бериш керек болуп калат. Болду. Звонить эткенде ошонун суроосуна жооп бересиң, э? Соткам звонок өзгөрүп калган. Опа. Алло. Саламатсызбы? Мен саламат эмес, мен көз ачыкмын. Байке, саламатсызбы? Мен анда азыр мен сизге кайрылып жатам да. Так. Мен киммин? Мен кайсыл жердемин? Мен канча жаштамын? Так. Оңой эле. Мен киммин, мен каерде турам? Азыр кишилермен сурайын, кишилермен. Каяка кетип калды кишилерим? Эй, кишилер. Жокпу? Азыр 5 минут, 5 минут, 5 минут, 5 минут, 5 минут. Урматтуу телекөрүүчүлөр, азыр 1 минуталык рекламадан кийин кайрадан жолугушабыз. Рекламадан кийин азыр мына Кыргызстандан бирөө звонить этти, өзүңүздөр күбө болдуңуздар, эми кайра көз ачык. Кечирип коесуздар. Тапшырманы жакшы түшүнбөй калыптыр. Мен киммин, канча жаштамын, анан каерде турамын дейт. Так, кишилер менен сурадым, сизди айтып атат. Сиз 25-30 жаш тегерегинде жашыңыз. Туура. Азыркы тапта полдун үстүндө турасыз, полдун. Азамат мына финалга чыга турган көз ачык өзү эле билинет мынакей. Атыңыздын баштамгасы Аадан түшүп атат, по-моему, Анара. Кол чаап коюңуздар, мына финалга чыга турган маэстро улам-улам музыка менен коштоп турат. Маэстронун бир көз ачыктар ойготуп койгулачы, уктап калып атат. Ушул музыканы унутуп калып атат окшойт. Көз ачыктардын музыкасын бер. Жаман жүдөттү да. Биринчи Ырысбек бакшы болсо, экинчиси Нурхат какшы, ал эми үчүнчү көз ачык Тынар тапчы. Оу. Тура ма? Съемка башталып элек. А, башталып элекпи? Башталып элек, реклама жүрүп атат азыр. Айтып койбойсуңарбы анан кийин? Экөөбүз сүйлөшүп алалы деп атайын мен реклама кетирип койдум. Өзүңөр ошентип айттыңар баягы, аяктан чыкканда ойноп чыгып билинип калып атат дедиң го өзүң баягы күнү. Адегенде сүйлөшүп албайлыбы, договор кана 20 000 доллар. Договорду бербейсиң. Эми азыр банкка бара калсаң эле сразу 20 000 долларды мээ деп бере койбойт экен азыр. Бүт бардыгы барсаң эле поручитель алып кел дейт экен. Элдин бардыгы бири-бирине поручитель экен азыр. Поручителиң мага кандай кереги бар? Мени биякта асыл жеп атат, Дана өлтүрөт айтып коеюн. Мен ойноп жүрөт дейсиң аякта. Мен деле ошо кредит алам деп жүрүп кечке банкта жүрө берип ооруп шакарым көтөрүлүп кетти аякта. Түшүнбөдүм, эмне көтөрүлүп кетти? Шакарым көтөрүлүп кетти. Шакар эмес, сахар дейт аны, сахар. Бизде Ошто шакар эле дейт аны. Бала, акчаны алып келип кете, шакарың көтөрүлүп кетеби, тузуң түшүп кетеби? Менин кандай тиешем бар? Э, өзүң айттың го, баардыгы Фатималар беркилерден дагы кыйын кылып көргөзөбүз деп айттыңар эле. Силер ишенип, мен рекламаны берип алган экен, бүт сузактыктар менин эшигимдин алдында турат азыр. Эй, сен акчаны бер, анан мага эле оңой деп атасыңбы? Сага окшогон акмакты бүтүндөй Кыргызстанга акылдуу кылып көрсөтүп атам. Сен биринчиликке чыгасың, финал, гран прини аласың, Фатима биякта эле калат. Азыр Фатимага 4 айга чейин очередке жазылыптыр элдер. Жөнөкөй калк бечарасы 1000 сомдон, жанагы акчалуу галдирбайлар 1000 доллардан төлөйт экен. Элестет, бир күндө 10 галдирбай келсе, бир күндө 10 000 доллар таап атасың сен. Болду, кийинки пятницага чейин алып келсем болду. Бешинчи күндөн калтырбаган. Болду, сүйлөштүк. Азыр мына мен съемканы Эми сен айткандай эле ойноп атам, өзүңөр эле кармап атарсың, задержка кылып эле. Каяктан ойноп атасың сен? Уят кылдың өткөндө. Э, сен айткан эмне кылып уят кылдым? Э, көзүңө көрсөтүп, алманы көрсөтүп туруп, коробкага салып туруп, мына алма, көрдүңбү деп, коробкага салып, съемка башталгандан кийин коробканын ичинде эмне бар десем, экскаватор дедің го сен. Эй, ошонун ичинде экскаватор батабы? Эми образга кирип кетиптин эми. Образ, логично ойлонуп көрбөйсүңбү өзүң деле? Экскаватор деп койдуң эле, тетиги оператордун боору эсилип, ушунун ичине кантип экскаватор батсын деп аткан. Бул эмес, берки бөлөк оператор. Кийин келип мындай тартканда, мен тияка бардым да, акырын оюнчук экскаватор салып койдум да. Келип ачканда ичинен экскаватор чыгып калды эле, тиги оператор бечаранын крышасы чыгып кетти. Бир адамдын убалына калдың. Э, ошо крышасы чыгып кеткен камерачы муну окшойт, биз биякта турсак, биякта эле тартат го. Ой, азыр деген реклама жүрүп атат, экөөбүз сүйлөшкөнчө. Оказывается, сүйлөшүп алалы, андан кийин мен бияк тартат, түшүндүңбү? Азыр көрсөтүп коеюн, азыр жакшы. Болду, көр, эмне бар, азыр көргөзүп кой, анан кийин дагы өзүң айтасың, туура эмес айттың, өзүң ойно минтип алып. Көзүңө көргөн нерсени жакшылап туруп айткын. Мындан бөлөгүн салса болбойт эле да. Мынакей. Ана. Жылан. Болду. Түшүндүңбү? Жылан. Экскаватор эмес, айтып коеюн. Транска түшүп, образ менен. Баштадык, камера. Маэстро, музыка. Урматтуу телекөрүүчүлөр, өзүңүздөр күбө болдуңуздар, мына күчтүү көз ачык Тынар келди. Коробканын ичинде эмне бар экенин айтып бер. Жылан бар. Реклама. Атаң башына жыланбы? Анан эмне, сага коом болобу эмне? Э, жылан экен, мен көзүңө көрсөтүп атам, билип атам жылан экен. Эми сен сразу келип алып эле жылан бар деп айтып саласыңбы? Э, шексип калбайбы элдер менден көрүп? Анан эмне кыл деп атасың эми? Э, кичине мындай алаксытып, айландырып, оштуктар айтмакчы мындай. Акырын келип мындай. Коробканын ичинде эмне бар? Муздак экен, муздак экен. Кескелдирик бар окшойт, кескелдирик. Жок. Кескелдирикти чоюп коюптур деп. Окшоштурбайсың кичине. Болду. Маэстро, музыка. Камера, баштадык. Урматтуу телекөрүүчүлөр, көптөн үмүттөндүргөн күчтүү көз ачык финалга чыга турган Тынар мынакей транс менен келатат. Транска түшүп калыптыр. Көзүнө ар нерсе көрүнүшү мүмкүн. Булуттар учуп атат, булуттар өтүп атат. Бир чайнек көк чай берип койгула, бир чайнек көк чай, бир чайнек көк чай бер керек самса менен. Талга чымчык конобу, таанышып алсак болобу? Ыр айтышы мүмкүн. Өргө чымчык конобу, өбүшүп алсак болобу? Сайга чымчык конобу, а болбойбу? Коробканын Мунун ичине экскаватор батпайт. Кескелдирикти мынча чойсоң, үзүлүп кетет анан. Заарын чачып атат, заарын чачып атат. Сиздин аялыңыз бар окшойт ичинде. Жок, Адаштың, жок, адаштың. Жок. Муздак экен, муздак, муздак. Муздак. Ырысбектин аялы жылаңач жатат окшойт ичинде. Жакындадың, жакындадың. Жок. Көзүмө магазин көрүнүп атат, магазин. Магазин. Магазин көрүнүп атат. Алда, Кудай ай, Кудай ай. Магазиндин ичинде Абдулла бети жок дагы ичип атат. Бүгүн дагы ит талап кетет окшойт аны. Абдылданын ар жагында. Ким бар жанында, ким бар? Абдылданын ар жагында мындай жерде турат, жерде турат. Ооба, камыр ачытып коюптур, камыр. Жанындабы? Камыр. Жок, камыр эмес экен, камыр эмес. Рахман чалкасына жатып уктап атыптыр ал жерде. Коробканын ичинде. Коробканын ичинде эмне бар? Печенье бар. Урматтуу телекөрүүчүлөр, өзүңүздөр күбө болдуңуздар. Финалга чыгабы деп үмүт кылдык элек, бирок адашты. Ай, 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 өкүнүчтүү. Реклама. Эмнеге ай, ай, ай? Ай, ай, ай детен кредит төлөгөндө көрөсүң ай, ай, айды. Эмне эле кишинин башын айландырып, жылаган деп көзүңө көрсөтүп атса, каякта печенье? Өзүң айландыр дедің го. Айлан. Айландыр дедим, талгап чыктым, сайга түштүм, өлүп кетейин эмне кылып. Сен Жөрөмен көргөн сай. Моякта акча берем дегендер моякта толуп атат, жаман той кыздын ичинде. Башта айтып койсуңар анан.